Кандайсыздар? Жаңы сайтка кирип жатам. Email, пароль, ошол паролду кайталап жазасыздар. Бул жерге алты цифралуу пароль, бул жерге тийбейсиздер, бул жерге Телеграм username, бул жерге деп басып, регистрация болуп аласыз. Кийин ушундай жер ачылат. Бул жерде жазылып турат: VIP 1 тарифи 9 доллар, күнүнө 2 доллар 99 цент иштейбиз. VIP 2 тарифи 49 доллар, күнүнө 12 доллар 99 цент иштейбиз. VIP 3 тарифи 199 доллар, күнүнө 56 доллар 99 цент иштейбиз деп жазылып турат. Биз ушунун ичинен эң кичинекей гана VIPти сатып алайын деп атабыз. Азыр бул жерден адрес алып, ушул адреске 9 доллар которуп алабыз. Достор, бизге акча түшкөндөн кийин биз 9 доллар салып алдык. Анан бул жерди басып, 9 долларлык VIPти алабыз. Мына, успешно алынды. Биздин бул жерде 9 доллар бар болчу, азыр 2 доллар 99 цент болуп калды. Эми ушул акчаны чыгарууга коебуз. Withdraw деген жерди басып, Submit деген жерди басабыз дагы, бул жерге адрес коюп алабыз. Мына, бул жерден адрести алып, мына, достор, бул жерге Bybit биржасынан адрести алып койдум. Бул жерге регистрация болгондогу алты цифралуу паролду жаздым. Эми Submitти басамын. Успешно болду. Эми ушул акчаны чыгарууга коебуз. Мына, достор, бул жерге 2 доллар 99 цент деп жазып алдык. Бул жерге алты цифралуу пароль койдук. Анан бул жерди басып туруп, анан бул жерди басамын, анан Submitти басамын. Мына, достор, акчаны чыгарууга койдук. Эми VIP тарифтер боюнча маалымат берип турайын. Биз азыр сатып алган тарифибизге 9 доллар салып, 2 доллар 99 цент күнүнө иштейт экенбиз. Андан кийинки тариф 49 доллар экен, күнүнө 12 доллар 99 цент иштейт экенбиз. Бул жерде 60 күн иштейт деп жазылып турат. Андан кийинки тариф 199 экен, күнүнө 56 доллар 99 цент иштейт экенбиз. Андан кийинки тариф 499 экен, күнүнө 149 доллар 99 цент иштейт экенбиз. Андан кийинки тариф 999 экен, күнүнө 299 доллар 99 цент иштейт экенбиз. Калган тарифтер менен дагы таанышып чыксаңыздар болот. VIP 10го чейин бар экен. Ушунун ичинен биз эң кичинекей гана тарифти сатып алдык, 9 долларлык. 9 доллар салып, күнүнө 2 доллар 99 центтен иштеген тарифти сатып алдык. Акчаны чыгарууга койдук. Азыр видеонун жүрүшүндө акча түшкөнүн көрсөтөм. Анан, достор, кошумча бул жерден реферальный ссылкаңыздарды алып, ушул ссылка аркылуу адам чакырып, команда түзүп да иштесеңиздер болот. Себеби командадан үч линиядан акча түшүп турат. Ошондой, достор. Анан бул жерден бул сайттын каналына кирсеңиздер болот. Ошол, достор. Анан биз азыр акчаны чыгарууга койгонбуз. Мынакей, 2 доллар 99 центти чыгарууга койгонбуз. Мына, достор, 2 доллар 99 цент бүгүн 2024, 04-ай 1, 14төн 51 мүнөт өткөндө биздин балансыбызга келип түштү. 14төн 50 өткөндө чыгарганбыз, 14төн 51 мүнөт өткөндө биздин балансыбызга келип түштү ушул сайттан. Акча төлөдү, достор. Өзүңүздөр дагы VIP тарифтер боюнча маалымат алып чыксаңыздар болот. Биз бул жерде эң кичинекей гана тарифин алып жатабыз, себеби акча салып иштеп жаткандан кийин риск бар. Ошон үчүн риск кылам дегендер гана иштесеңиздер болот. Мынакей, бул жерден админ менен байланышып, суроолоруңуздар болсо берсеңиздер болот. Бул жерден өзүңүздөргө ыңгайлуу тилди тандап алсаңыздар болот. Мен анан суроолор болуп атат, Bybit биржасына гана чыгабы деп. Жок, достор, мен Bybit биржасын колдоном, ошон үчүн Bybit биржасына гана чыгарып жатам. Кайсыл USDT TRC20 кайсы биржада болсо, ошол биржага же болбосо ошол кошелекке чыгарып берсеңиздер болот. Достор, риск бар, риск кылам дегендер иштеңиздер. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салбаңыздар, себеби риск бар. Биз өзүбүз дагы, өзүм дагы иштеп жатам, ошондуктан иштеп жаткан сайтымы чыгарып жатам. Анан иштөөнү же иштебөөнү өзүңүздөр чечесиздер. Баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.